Биздин өкмөт, биздин бизнес структуралардын жетекчилери креативдүү ой жүгүртүш керек, стандарттуу эмес чечимдерди кабыл ала билиш керек. Бул стереотип, көнүмүш деген абдан чатак иш. Бул могу тоодой эле нерсе, ордунан жылдыра албайсың. Кашайып, ошол атадан балага калган көз карашты айтып, ушундай болуш керек деп тура бересиң. Жаныңда башка чечим турса, аны таптакыр көрбөйсүң. Мен мисал катары бир түрмөдө болгон окуяны айтып бергим келет. УКМК Сегизбаев менин үстүмөн катуу көзөмөл кылып, телефон менен да сүйлөшпөсүн деп, жалгыз отурган камеранын үстүнө, потолокко видеокамера коюп, ар бир квадрат сантиметрди көзөмөлгө алып турду. Жумасына үч төрт жолу жети сегиз сотрудник келип, ар бир квадрат сантиметрди издеп, ушу телефон издешет эле. Анан айласы кеткенде начальник Айбек ушинтип сендей болуп алдыма отуруп алып: «Байке, бизди кыйнабаңыз, балдардын убалына калбаңыз. Сегизбаев бизге күнүгө сиздин распечаткаларды жөнөтүп атат. Кечээ эле 12 жолу салып сүйлөшүп турсуз. Биз таба албасак, жумуштан кетебиз», — деп суранат эле. Анан ал жерден аларды угуп, аяп, секретимди ачып жибергим келет эле, бирок өзүмдү өзүм карманат элем. Мен кайсыл жака тиги каттым, эмне үчүн алар таба албады? Менин алдымда мына корвалол турат. Мен жүрөгүм ооруган үчүн кээ кээде ичем. Алар жарым саат, бир саат издегенде, жүрөгү ооруп кетти деп, дарымды алып, тамчылатып, тиги ичип коюп дагы отура берем да. Аны издешет, таппайт. Анан мына корвалолдо инструкциясынын ичинде телефон катылган. Начальниктин алдында турат. Мен улам ачып, тиги корвалол ичип коем, алар муну табышпайт. Анан эми башка да дары дармектер бар, мынакей. Солдат келип алат, ачып карайт, тюбикти көрөт, кетип калат. Чыгарсаң, мына инструкция. Инструкциянын ичинде дагы мындай кичинекей телефон бар. Эми мунун бүгүнкү дүйнөлүк кризиске кандай тиешеси бар? Солдаттар, түрмөдө адамдар 500 сомдук мындай чоң телефондор менен сүйлөшөт. Алар чоң телефон издешти же смартфон издешти. Болбосо жок деген меникиндей. Ошо чоң телефон издешти. Мындай кичинекей телефон болот деп, аларга эч ким мындай издегиле деп көрсөтмө берген эмес. Мына стандарт деген ушул. Алдында турса дагы, ушул жерде болуп калышы мүмкүн деген ой жети уксаса да түшүнө кирбейт. Анткени алар өзү мурун көрүп жүргөн мындай чоң телефон издешти. Мынакей стандарттуу ой жүгүртүү деген мындай кандай чоң, күчтүү нерсе да, мындай өзгөрбөйт. Мен айткандай, аска зоодой да, маңдайында турган нерсени көрүшкөн жок. А эмне үчүн мен медикаменттерге салдым? Анткени түрмөдө солдаттай элесиң, любой момент кеттик деп башка жака алып кетиши мүмкүн, сылтоо таап, карцерге камап коюшу мүмкүн. А бирок сен ар дайым зарыл болгон медикаменттерди жаныңда алып жүргөнгө укугуң бар, ошолорду көтөрүп, мындай алып кете аласың. Ошон үчүн булар башка жерге катылбастан, именно медикаменттердин ичине катылган.